машинага отуруп мен милиция чакырам деп айткыдай кандай акыңыз бар? Жок, эже милиция чакырам деген Жок, кандай болду да? Жок, милиция чакырам. Получается, сразу менин кызымды еще придумывать этип атып келип атасызбы? Жок, мен сиздин кызыңызды придумать этти деген жокмун. Сиз меникini башкана кылсаңыз анан сизге сүйлөшсөк да. Биринчи мага 6-7 эмне болгон окуяны айтсаңыз мен да курсу толук болоюн. Башында мындай болду да, 4-саат башталганда мага 6-7-нин Баян Сулуу деген кызы менен Сардиана деген кыз кирип келди. Анын Сардианасы ыйлаган жок, бирок Баян Сулуусу ыйлап кирди. Колунда пеналы бар экен. Анан кийин эмне болду десем, эже мен могу пеналымды жоготуп алгам. Анан тапсам ичинде немелери жок экен деп. Эмнеси жок экен? Карандашым жок, ручкам жок деди да. Бир карандаш деп айтты го мага, бир карандаш. Жок, карандаштарым деп айткан да, башында жалгыз өзү. Анан эмне болуп жок болду, каяктан жоготтуң десем, 45-чи кабинеттен жоготтум деди. Анан мага GTA2ден бир кыз таап келип берди деди. Анан таап берди, ал кыз айтты дейт, GTA6дагы бир кыз кармап отурганын көрдүм деп айтты дейт да, ошон кош керек деп алгам деп айтты деди, GTA2нин кызынчы. Анан мен анан кийин тиги кыз мага айтпай эле Сардиана, сразу GTA6га барып эле өзү элечи, могу пеналды кимиңер таап алдыңар эле, ичиндегилер толук эмес экен, бергилечи десе, ал класстын балдары жок, биз алган жокпуз деп неме кылыштыр да, тиги кыздычы, немени Баян Сулууну. Анан ал ызаланып кетти. Баягы эшикти ачып сураганда толук жооп бербей коюнчу. Анан мага келди. Анан мага айта албай көпкө ыйлады да. Эже ушинтип кирсем кайра мага тийишти депчи. Анан кийин мен ошол GTA6 десем, деди. GTA6 каякта десем, 19-та деди. 19го бардык. 19го барып кайсы бала алыптыр десем, ушул могу сол 3-чү катардагы балдар деди. Анан 3-чү катардагы балдар эмнеге силер буну тамашалап шылыңдап атасыңар десем, алар айтты, эже просто үнүң жанында баланын үнүнө окшош экен деп айттык, башка эчтеке деп айткан жокпуз, анан алган жокпуз деп айттык деди. Анда чурчу анда GTA2нин кызынан сурайлы, эмнени кимден алыптыр деп кайра кабинетке келди. Кабинетке келип GTA2нин кызын Айсулуу деп угуп алыптыр башында. Анан Айсулуу эмес, пенал тапкан кыз ким десек, анан Акылай келди. Келгенден кийин Акылай менен сурасам эле, Акылай айтты, эже мен ал кызды атын да тааныбайм, кайсы класс экенин билбейм, бирок лицосун билем деди. Анан GTA6 же GTA7 болушу мүмкүн деди. Анда как раз ошондо жанында бул GTA6нын немеси бар болчу, класс жетекчиси. Анан ал айтып калды 18-19-та депчи. Анан сразу 18ге жүрчү, анан 18ден таанисың десем, тааныйм деди, лицосун тааныйм деди, бирок мындай немесин билбейм деди, атын, анан кайсы класс. Кирдик, кирсек ал жерде GTA4 турду. Анан GTA4төн эле кыздарыңар тургачы десем, кыздары турду. Анан карачы десем эле, карап эле, же бул жерде жок деди. Анда кеттик деди. Жок, көзүңдү чоң ачып кара. Кана ким деп кыйкырган турбайсызбы ошол жерде бир кабинетке киргенде, бир кабинетине киргенде? Карачы деп айтты. Кара, чоң көзүң ач деген ал жерде андай сөз болгон жок эже. Камера бар класстарда. Анан кайра кирдик. Кайра ошондо эле жаны 19. 19га кирдик, как раз өзү айтып аткан GTA6нын кыздары, балдары ошол жерде отурган. Анан алга айттым, мына могу келген кыздар турду. Карайлы, жок, бул жерде ал кыз жок деди. Акылайчы. Анда жок болсо, мен ойлодум, келбей калган кызы бар болуш керек депчи. Же суранып кеткен кыз барбы десем. Ушунчалык менин кызымды сиз 3 саат таскать этип жүргүдөй алдың, алтындан жасалган ручка, карандаш бекен. Просто элечи ошону кыздарды өзүнчө силер классты кыдырпай, кыздарды өзүнчө чакырып деле сүйлөшсөңөр болот да, менин кызымды ошончо моральный ущерб кылбайчы. Мен сиздин кызыңызга эч кандай жамандык кылайын деген жок. Эмнеге 3 саат эмне кылдыңар ошо? Силер 3-чү саат башталганда алып кетипсиз, 6да бошотуп, 6да кызым мага чалды, мама мен сизге барайын, чогуу кетелик деп. Эмне 3 саат 2 кабинетке кирдиңерби? А эмнеге сиз мурунку черекте 4 күн келбей каласың деп кыйкырып аны да урушупсуз? Эже, келбей калса, вот келбей калса менин кызым ден соолугу боюнча эч кандай кызыңызды урушу болгон жок. Кызыңыз менен только сүйлөшүп. Кызым анан жөн эле сүйлөшүп атса ыйлап калдыбы? Сүйлөшүп атсак ыйлады өзү. Кызыңыз ыйлап калды. Эмнеге ыйлап атасың деп сурады. Жок, милиция чакырам деп айткан жоксуз. Милиция мен мындай болду. До конца. Жок, милиция чакырам деп айткан жоксуз. Милицияден жок. Идеяны чакырайын, мектептен идеяны чакырайын. Мен мектептин милициясы бар. Жок, силер ошо түшүнүп атасыңарбы? Идеяны чакыргыдай, аябай чоң проблема болуп атыптыр, биякта бир кичинекей карандаш. Силер эмнеге биринчи ата-энемди мени чакырбайсыңар? Же эмне жетим кыз деп уктуңар? Эмнеге папасын чакырбайсыңар? Эмнеге силер милиция чакырам деп менин кызымды 3 саат, Зинеже, 3-чү сабак башталып атканда алып кетиптир? 6да бошоттур менин кызым. 3 саат эмне деп допрашивать? Вот преступникти кармамаса 3 сааттын ичинде доказывать этип бошотот, же вообще алып калат. Эже, бирок эже мындай болду. Анан аягында тиги кыз неме деді да, GTA6да кеткен кыз же суранган кыз барбы деп сурады. Анан кыргыз тил болуптур.
Анан бир кыз уруксат суранып кетти деди, бир кыз келген жок деди. Анан кеткен кыздын сүрөтүн көрсөтсөм эле акылы жок бул эмес деди. Анан келбей калган кыздын сүрөтүн көрсөткөн буш жакта түшкөн кыз. Жок, сиз ушунчалык следствие жүргүзүп атасыздар. Бирөөнүн сүрөтүн көрсөтүп, Мен наоборот кызыңызды ууру деп айтпасын деп ошону алган. Жок, сиз айтып айтпасын деп ойлоп атасыз, түшүнүп атам. А бирок балдар антип ойлогон жок да. Эмнеге менин кызымды классыңада балдар долбоёбка деп сөгөт? Мен рыс келди деген бала ошентип сөгүп келди дегенде, кызым жаман баланын оозунан жаман сөз чыгат. Сен айтып айтса жөн гой. Айтып базалат. Тиги кыз мени кошпой атат, бул кыз Канга чече мени тургузуп алып, сен класста артка тартып атасың, акылай деп кыйкырып атат дейт. Мейли эми, сен Канга чече сени 11-класска чейин бүтүрөт кызым. Эптеп көнүшүшүбүз керек. Биз ар биринин жаман кишинде жакшы жагы болот деп айтып отурам да. А эмне мен до последнего ошентип силер 3 саат менин кызымды таскайт этип, милиция чакырам деп коркутуп, ал түшүнүп атат идеяндагы милиция экенинчи. Жок, идеяны мен биринчи чакырбайт белеңер, анан мени чакырбайт белеңер, идеяңды чакырбайт белеңер. Чакырганга чейин сизди чакырыш үчүн сиздин кызыңызды биз ууру көрсөк, анда сизди чакырмакпыз. Мына кызыңыз мону урдап атыптыр эже. Келиңиз, мына мондай болуптур. Бир жумадан бери кызыңыз алып үйүнө жатып атыптыр. Сиздин кызыңыз ууру десек, анда мен сизди чакырмакмын. Мен ошол жерде ал кыз айткан оюнча кызды издедим эже. Жок, сиз эмнеге идеяңды чакырам деп айттыңыз менин кызыма. Ана ошону уксак, ана терден тегиз тааныйм деди да. 7-6да келбей калган кызды тааныйм деди. Пока не уволится она, пока не уволит ее, мен до конца турам. Мен журналист менен келдим. Мен до конца турам. Пусть себя уволят. Мен прокуратурага чейин жазам. Мен до конца дойду, да, вот. Честно, вот ни на что посмотрю. Мен 5 балам менен, мен 3 балам мектепте окутат. Үчөө менен конфликт болбосом, воспитатель менен конфликт болбосом. Эмнеге мен из-за какой-то ручки менин кызым түнү менен башым ооруп атат деп жөөлүп ыйлап чыгыш керек. Школга барбайм мама деп чырылдап үйдө. Вот пока вас не уволят. Эже мына монча эженин көзүнчө мен камеранын көзүнчө айтып атам, пока вас не уволят. Пока силер менин кызымдын алдында, весь ошол кыдырып чыккан классыңардын алдында кечирим сурамайсыңар, я до конца вот это дело эмнеге директор ооруп кетти. Вот ушундай орукчан киши иштебеш керек. Сен ушундай кичинекей вопросту чечкен. Ушунча жылдан бери биринчи жолу мына кечээден бери ооруп аткан ал киши. Бүгүн эртең менен келип, анан уже давлениеси көтөрүлүп кетип, азыр поликлиникада. Жок, ушундай тырнактай вопросту чечкени келип сүйлөшө албаса, ушундай орукчан болсо, жаштарга освобождать этсин местосын. Монтип креслосуна кыпчылып отурат, ооруп өлүп баратканына карабай мейли, ата-эне арызданып жазып аткан арызды карабай албай. Ушунча убакыттан бери эженин бүгүн гана ооруп кетиши, бүгүн гана. Бүгүн биринчи жолу. Вот я не удивлюсь, если Карлыгач эже эртең да больничный ачып кетсе, бул эже эртең больничный ачып кетсе. Мен пока до конца барам ушул вопрос боюнчачы. Силер ойлоп атасыңар, бул аял деген ачылдаган ажан катын экен, мындай экен. Вот силер менин кызымды. Сиз менин кызымды 3 саат класс сабагынан алып калып, 3 саат мен милиция чакырам деп коркутпай акыңыз жок эже. Мен сүйлөйүн, азыр мен ошол сигналды укканда мен телефондон уктум да. Мен эже да не көрсө боло. Мен дагы эчти уккан жокмун, бүгүн угуп атам азыр. Анан сурасам, ал Мунираны жанагынча жасап аткан иштеринин көпчүлүгү эле ошол кызды ууру тутуп калбасын деп, анан даже төлөп берем деген сөздү айтыптыр, акылайчы. Анан сен эмнеге төлөйсүң, албасаң, уурдабасаң деген сөздү айтыптыр. Сен өзүң таап алсаң, эмнеге төлөмөгөн эле деп төлөтпөгөн. Сен төлөбөйсүң, уурдабасаң. Ошону чакырбайсыңарбы? Мен ошол кызды таап туруп ошону төлөтөсүң. А сен эмнеге төлөйсүң? Сен таап алып келип бересиң. А эмнеге анда идеяңды чакырам деген вопрос эмне боюнча болду? Мындай болду да, кыз тааныйм деди. Акылайчы, кайра тааныбайм деди, уксас. Анан тааныбасаң, анда кел анда идеяны чыгырып бир-биретте иштеп табайлы ошол 7-элек класстын кыздары болушу мүмкүн да деди да эже. Ушунчалык сизге жамандык эч неме кылган жок. Ручка үчүн менин кызым ушундай 3 саат таскай деп турган неме деп. Эже сизди мен түшүнөт, анткени тыйгызда келип атчы. Эже мен бир жумадан бери урчканым жок. Мен досторумдан сурап жазып атам деп ыйлады да, жана 6-7 кызычы. Мен айттым да, пеналың жоголуп кетсе десем, ошентип жоголуп кетти. Анан апасы эмне менен жазып атасың деп уруштур жанагы Байсулунчу, Баянсулун. Ошентсе мен досторумдан урчка сурап жазып атам деди да эже. Анан мен айттым, сен жоготосуң. Вот бир да мугалим мындай интеллигентный